Белгилүү кыз бурактын солисти Сайкал Садыбакасова. Эң кайрымдуу иш-чараларды өз баракчама жүктөйм. Ырчы Сайкал Садыбакасова кайрымдуулук эстафетасын жалпы кыргыз жарандарына узата турган айткан видеону социалдык тармактагы баракчасына жүктөдү. Ал ошондой эле кайрымдуулук кылган жарандардан кыргыз сынбайт деген хэштег менен видео салууну өтүндү. Бул кыйын кырдаалда бири-бирибизге жөлөк бололу. Дүйнө жүзү бул оору менен күрөшүп жатат. Буйруса бул күндөр да артта калат. Күч бирдикте ушул кайрымдуулук эстафетасын жалпы кыргыз жарандарына узатабыз. Кайдегер болбоңуз. Балким бир үй бүлө нанга зар болуп отургандыр. Ушул хэштег менен видео жүктөңүз. Кыргыз сынбайт. Эң кайрымдуу иш-чараларды өз баракчама жүктөйм. Бүт өлкө билсин, элибиздин ак көңүл экенин деп кайрылды ырчы. Эскерте кетсек, актриса ырчы Сайкал Садыбакасова өлкөдө түзүлгөн жагдайга байланыштуу кайрымдуулук иш-чараларына активдүү катышып келатат. Маалымат булагы Заман Чекит KG. Айгерим Расул кызы эл үчүн кызмат кылып жаткандарга таазим. Белгилүү ырчы Айгерим Расул кызы кыйын кырдаалда элине кызмат кылып жаткан инсандарга өзүнүн ыраазычылыгын билдирип, рахмат айтты. Азыркы учурда милициянын, тартип сакчылардын, медицина кызматкерлердин үй бүлөсүн эң жакшы түшүнөм. Биздики карантин дегенден бери үйдө түнөбөйт. Күнү-түнү күзөттү. Азыркы учурда ашкана деле иштебейт экен, эптеп-септеп курсактарын тойгозуп жүрүшөт. Тамак жасап күтүп отурам кечке, келип алып кет деп. Ошого дагы деле албай калат. Балдарыбыз атам качан келет деп кечке жанымды койбойт. Атасы келсе алыстан кол булгап коюп кетет. Балдар чырылдап ыйлап калып кетет. Качан бүттөт деги. Эмнеси болсо дагы карантин дегенден бери үйүндө түнөбөй күнү-түнү биздин жашообуз үчүн күрөшүп жаткан дарыгерлерге, тартип сакчыларына, аскерлерге, тазалыкта иштеген эже байкелерге жана башка учурда кырдаалда эл үчүн кызмат кылып жаткан инсандарга таазим. Жарытарлык айлык алышпаган айтпаса деле белгилүү. Ошого карабай өзү өмүрлөрүн тобокелге салып, үйдүн бетин көрбөй биз үчүн кызмат кылып жатышат. Рахмат айткым келет. Бул күндөр дагы өтөт деп ыраазычылык билдирди ырчы. Маалымат булагы Заман Чекит KG.